Assalomu alaykum hurmatli Tezxabar kanalining ko'ruvchilari, qadrman mekendeshler, jalpi qirg'izistonliklar, bizning kuyormandar, salomatsizlarmi? Biz bu chiqarilishda sizlarga Bishkekdagi Vayenantonovka aylanan sotila turgan dag'i bir uyni ko'rsatmoqchimiz. Biz hozir cho'ng trassada turamiz. Vayenantonovkadamiz. Sotila turgan uyga boruv uchun mana ushul Vayenantonovkadagi to'lis to'yxonasining yonidan so'lga burilib Pushkin köçesi arkalı kirsenizdir bolot. Biz hazırkı trassanın boyundağı Töylüs kafesinin restoranının canından Pushkin köçesi arkalı içkerige coğorga 500 metr yol cürüp Drujba köçesine burulduk. Satıla tırgan uy Dalışıl Drujba köçesinde solga burulgandağı 3. Katar'da tırgan uy. Uydun aldına gelip kaldık. Mına uşul Çoğun navestü üye eken körüp tırastar. Köçe tarafı tınıkemenen tosulgan, zabor bolgon, darbaza koyulgan, çoğun formatta, keng formatta tayın navest bolup jasalıptır. Bul üydün korosuna kirip, hazır toluk körsötkönge hareket kılmakçıbız. Biz kelip kaldık. Üydün eesi uşul jerde bizdi kütüp aldı. Assalamu aleyküm. Aleyküm. Kandaysız? Aytıñızçı, jalpı jer ayantıñız kança sotuk? 4 sotuk. 4 sotuk. 4 sotuk jer ayantına 2 bölmeli dediniz mi yüngüstü, 3 bölmeli dediniz mi? 2 bölmeli ortasında kuhneşkası vardı. 2 bölmeli kuhneşkası menen kichineke üy, jeol bolso vremenka dep atasak bolot. Üy salıngan, al emi üydün töründe fundament da bar eken, çoğun üyge, 2 kavattuu üyge fundament kuyulup tur, dayar eken. Eger de sizler darbazadan kirip ele karasañızdar, mınaunday çoğun naves jasalgan. Arka türünde navestin uzun turası kança çıkat? Bir uzunluğu 20 metrede çapçıyıp? 25'ke jakındap kalat. 25'ke jakındap kalat. Ötö keng eken karañızdar. Unağını keñire koysoñuzdar bolot. Turası kança? Turası 10 metr. Turası 10 metr. 10'go 25 razmerinde jasalgan naves eken. Jalpı 4 sotuk jer ayantı. Taza su kanday? Taza su jerden алынат 21 метр тереңдикте. Скважина бар экен да? Ооба. Менимче мына бул жерде чуңкур чатырат, ушул жерден чыгарган окшойсуз, а? Ооба. 21 метрден артезиан таза суу жер астынан чыгат. Ооба. Насос баары коюлуп тур. Бул жерге крант дагы коюлуп тур. Бул временка көрүп турасыздар, үй. Бул үйдүн узун туурасы канча чыгат? Узуну 11. Узуну 11 метр. Туурасычы? Туурасы 5. Туурасы 5. 11'ге 5. Kırışası konvert türünde çavulgan, kürönk tüstögü metallo çerepçe menen çavulup, bul üydün sırtı şıvalıptır. Fundament bolso 60 cm biyiklikte kuyulgan eken, terezeleri plastik, eşigi bolso kadimki bron eşik. Kondisyonerde koygon turbayız be? Oba. Özü bul üydü emnege satıp atasız? Maksat kanday belki? Maksat men özü başka rayonga üy salıp atkam. Başka rayonga degende şaharın içinde mi? Şaharga jakın. Şaharga jakın jer. Kökçarda. Oo, Kökçarga barıp Kökçardın turgunu bolu barıbızga nasip kılsın. Kökçar hazır Bişkek'teki en aldıñkı elitalık rayondor. Bul körüp turasızdar. Üydün birinci bölmesi. Birinci bölmesi mına uşul ortodogu ağabız aytkan kuhnyası, aşkanası. Ortodo turat eken kuhnyanın uzun turasını ayta turgan bolsok, turası 2 metr, al emi uzunluğu 4 metr çıkat. Jalpı 8 metr kvadrat eken. Töründö akril emerektere koyulgan, ısık su, muzdak su kirgiziliptir. Vıtışka dagı koyuluptur. Gazo elektropeçkanı koyup koysoñuzdar ele boldu. Ortodo bolso mınaunday studiya katarı tosmo jasalgan körüp turasızdar. Andan oñko burulup kire turgan bolsok, bul jagı spalni bölme. Же болбосо хол зал деп койсок деле болот а бул бөлмөңүздө азырынча. Узун туурасы 4'кө 4, 16 метр квадрат чыгат. Дубалдагы обойду көрүп турасыздар, жылтырайт. Моюши обойлор менен жасалыптыр. Бул жерге кондиционерди дагы коюпсуз да? Ооба. Жайында салкын болот экен, анан бул үйгө отопление жасалыптыр. Караңыздар. Чугунный батареялар коюлган, дубалга обойлор жабыштырылып patolog bolso gipsokartondon jasalıptır. Biz emi kiyinki bölmönü körsötölü. Eger de sizler sırttan kirip
Солго бурулуп кире турган болсоңуздар, бул жакта дагы бир бөлмө бар. Бул спальный бөлмө. Узун туурасы 5.5га 4 экен. Моюш абойлор менен жасалыптыр. Хай-тек абойлор жабыштырылган. Патолог гипсокартондон жасалган. Ал эми пол болсо, бардык бөлмөлөрдүкү кадимки лабинат. Бул бөлмөгө отопление киргизилип, пардалар илинип, терезеси пластик менен жасалыптыр. Ортодогу эшик дагы күрөң түстүү хай-тек эшик экен. Заманбап эшик. Бул үчүнчү бөлмө болду. Сиздин үйүңүздө таза суу бар экен. Негизи септик жасадыңызбы буга чейин? Ооба, септик бар. Септик кайерде? Септик мал үйдөн чыгып, ушул дарбазанын сыртындагы столбанын түбүндө. Сыртта, көчө жакта экен, а? Сыртта жасалыптыр. Демек, чоң үйгө дагы, азыркы турган кичи үйгө дагы септик жасалып, туташтырылган, э? Ооба. Эми фундаментти көрсөтөлү. Фундамент бир кабаткабы, эки кабаткабы? Кандай кабатка ылайыкташтырылып куюлду? Эки кабат үйгө. Эки кабат үйгө. Узун туурасы канча? Узуну 11.5, туурасы 9.5. 11.5га 9.5. Келечекте мына ушул жерде үйдүн астанасы тепкичи эшиги болот. Андан түз кире турган болсоңуздар, мына ал жер эмне болот? Бул жер холл. Холл. Холл болот. Холлдон экинчи кабатка тепкич көтөрүлүп чыгат. Төрдө оң тарапта зал болот экен. Ал эми сол тарапта эки чакан бөлмөнү көрүп турабыз. Ал жак менимче спальный бөлмөлөр болсо керек. А мынау чекедегичи? Бул жагы санузел болот окшойт, а? Ооба. Санузел болот экен. Ал эми мынабул азыркы биз көрсөткөн үйдүн жанында чакан бөлмө бар. Бул топка, котельный, печка коюлуптур. Муну көмүр менен жылытасызбы? Көмүр менен дагы, свет менен дагы. Көмүр менен дагы, электр тогу менен дагы жылытса болот экен. Жакын жерде мектеп барбы байке? Мектеп бар, жакын эле жерде, где-то 200 метрдей жерде. 200 метрдей жерде. Демек бала чака чуркап барып келип окуй берет турбайбы? Ооба. Бакчачы? Бакча, бала бакча дагы бар жакын эле жерде. Мечит болсо керек, а, жакын эле жерде боюшса. Мечит бар. Мечит бар. Трассага болгону 500 метрби? 550 метр болуп калды. 550 метр. Түз эле 500 метр басасыздар, транспорт маселеси болбойт. Трассадан өтө көп унаа, таксилер нарака берака тез-тез өтүп турат. Инфраструктурасын көрдүңүздөр, таза суу бар экен, септик жасалыптыр. Азырынча сиздер мына ушул үйдө жашап турсаңыздар болот. Акчаңыздар ашып эки кабаттуу үй салабыз десеңиздер, анда сиздерге фундамент да даяр. Курулушту кийин улантып, чоң үй салып, заңгыратып, мазза кылып жашай берсеңиздер болушу мүмкүн. Мына ушул күндөрдү насип кылсын. Булак ауыздан сурайлычы, үйдү канча деп атат экен? Канча дейсиз? Үйдү 26 миң доллар деп атам. 26 миң доллар деп атасыз. 26 миң доллар. Кеми болобу? Мындай уступка менен сүйлөшөбүзбү? Болот. Болот да, э? Болот. Документтери кандай? Документтери так, үйүнүн домовой бар. Домовой бар, техпаспорт бар. Техпаспорт бар, жерге тиешелүү документтер бүт так. Бардыгы бар. Учетко койсо болот, а? Ооба. Аресте жок? Жок. Эң жакшы. Эгерде жакса сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул биз көрсөткөн үйдүн баасы 26 миң доллар кеми бар экен. Жакса сүйлөшө бересиздер. Экранда телефондору турат. Жазыңыздар, чалыңыздар. 0700 коду менен 87 78 68. Мында WhatsApp иштейт. 0700 70 99 99 05. Чалыңыздар. Биз айткан биринчи номерде WhatsApp иштейт. Түнү күнү чала бересиздер, каалаган учурда байланышыңыздар. Мына ушул үй насип кылсын, сиздердин чөнтөгүңүздөргө жакын экен. Алыңыздар, пайдаланыңыздар, колго киргизиңиздер. Эң негизгиси кечигип калбасаңыздар эле болгону. Биз кайтканда агам сизге рахмат, аман болуңуз. Рахмат. Ийгиликтериңиз көп болсун. Тез кабар каналынын бул чыгарылышында сиздер Военная Антоновка айылындагы Дружба көчөсүнөн сатыла турган дагы бир үйдү көрдүңүздөр. Биздин каналды көрүп туруңуздар, класс басып, комментарий жазып, бизди колдоп туруңуздар. Көрүшкөнчө, биз кайттык.